Ассалам алейкум, туугандар! Ушул машинаны сатыкка коюп атабыз. Mitsubishi Space Star 2002, автомат, типтроник. Сырткы көрүнүш, эч кандай вложение жок. Вложение по кузову, вложение кузовдор. Анан берем силерге, мына бамперлер бар эми бир аз. Анан мына аркаңкы ручка коюш керек бул жака, ручка сынып калган. А так мындай ачылат. Салондор таза боюнча, ухоженный. Бул артынан көрүнүш. Чириктери жок. Коробка теппейт, мотор май жебейт эсе деп, почти заменадан заменага бир 200-300 грамм эле бар, мындай литрлеп май жебейт. Бирок стеклоподъемниктер полностью иштейт, автомат жакшы, теппейт, типтроник. Как механика айдаса да болот, туугандар. Баасы 280 000, дагы сүйлөшөбүз. Болбосо фиттерге алмаштырабыз, туугандар. Правый руль фиттери болсо, биз кошуп беребиз же болбосо башма баш кылабыз, ал жагын сүйлөшөбүз. Смотря фитке карап, биздин машинага карап, экөөнүн карап, бир баага келишебиз, туугандар. Ассалам алейкум, туугандар! Ушу Mitsubishi Space Star, жылы 2002, 1.6 автомат, типтроник. Эке типтроник, туугандар. Как механика айдасаңар да болот. Ушул машина сатылат. Иштерин полный типа химчистка кылып койдук. Специально химчистка алып барган жок, өзү чечип эле мындай жууп, тазалап койдук. Мына эшиктерден бери, мына эшиктердин обшивкаларынан бери чечип салдык, обшивканын ичтерин жуудук. Мына жерде таптаза, чаң паң дегендей. Бунун обшивкаларын өздөрүн жуудук полный. Мына эмесин, полун дагы, паласты эмне деп коет, аны жуудук. Бензонасос алмашты. Азыр эми майларын алмаштырып коебуз, ошо менен даяр. Мына, туугандар, сиденьяларды жуудук, бир сыйра полностью. Датчик распредвалды дагы алмаштырып атабыз. Мына бул жаңысы, бул эскиси. Бул деген мына штекерге отурат дагы, могу жерге отурат. Жана майын алмаштырабыз, ошо менен болду. Дроссельный заслонканы тазалап койдук жана мына ландезонду да тазалайбыз азыр. Мына ландезон тазаланды, ордуна салып атабыз. Болду, туугандар. Дроссельный заслонка тазаланды, ландезон тазаланды. Майды дагы куюп атабыз, свежий майдан. Майын жаңылап коебуз. Майды убагында алмаштырсаң эле, мотор көпкө иштеп берет да. Азыр 4000 пробегди алмаштырып атабыз. 8000 же 6-7 миң эмес, 4000де уже нормально. Май дагы таза боюнча төгүлөт, эч кандай нагар болбойт да мотордун ичи. Мына, туугандар, 342 576 азыркы пробег. Мына майын дагы алмаштырып койдук. 342 576, 5000 пробегке койдук, 347 миңде уже майын алмаштырыш керек. Мындан 1000 километр мурда, 1000 километр назад коробкасы майын алмаштырган, 341 000 мына. Ровно 1000 километр жүрүптүр. Коробкасы майы дагы таза, свежий боюнча. Иштерин азыр чогултуп атабыз. Мына эмеде эч кандай ошибка жанбайт. Жүргүзүп койдук. Мына чекпек, эчтеке жанбайт, баардыгы нормально. Түгүн дагы көрсөтүп коеюн, чириктери барбы жокпу деп сурап калышат да. Түгүндө эч жеринде чириги жок. Бул российский эмес, Россиядан келген эмес. Бул илгертеден Кыргызстандагы жүргөн машина, Япониядан келген боюнча. Түгү таптаза, эч жеринде чириги жок анда. Полировкасын кылып коюп атабыз фарларына. Мынакей, фараны полировка кылдык. Эски фарасы бар, эскилигин кылат экен. Мына андай деле жакшы болбоду, бирок кандай болсо да колдон келишинче мына тазалап койдук. Мына машинаны жүргүзүп даярдап койдук. Расход 6,5. Таблодо эч кандай ошибкалар жок. Машина таксиге даяр, туугандар. Мына оң рулдуларды алып атпайбы таксиден. Сразу лицензия аласыңар, левый руль, таксини кыла бересиңер ишти.